Саламатсыздарбы! Бүгүн негизи Өзгөн району үчүн чоң тарыхый күн болду. Анткени мына Төрткүл район өкмөтү менен ОсОО Альянс Инвест Групп компаниясы менен келишимдер түзүлдү. Келишимдин мазмуну бул эки тараптуу шарттардын баардыгын эске алып, Өзгөн шаарындагы борбордук базар Төрткүл район өкмөтүнүн 14 гектар аймагына жылдырылмай болду. Бул шарттарды бир айдан бери ушул инвестициялык конкурстун негизинде ГЧП аркылуу толугу менен мыйзам чегинде процедуранын баары өттү. Бүгүн мынакей эки тарапта келишим кол коюлуп, жакынкы күндөрү заманбап, баардык курулуш нормага жооп бере тургандай базардын курулушу башталат. Ошол базар курулса, ошол жерде 5000ден ашык соода саттык кыла турган биздин жарандарга шарттар түзүлөт. Андан тышкары, буга чейин Төрткүл айыл өкмөтүндө же болбосо Өзгөн шаарында ушул базардан бюджетке өтө бир чалым болбосо дагы, мына азыр келишимдин негизинде курулуш башталса, Төрткүл айыл өкмөтүнүн бюджетине эң чоң суммадагы акча каражаттар түшө баштайт.